Сен өзүңдөн өзүң акчаны экономдойсуңбу? Анда бул видео сен үчүн. Сен өзүңөн өзүң акча экономдойсуң, бирок андан акчаң көбөйүп кеткен жок. Сен кийим кечекти жалаң арзан жерден, скидкадан аласың, бирок андан дагы акчаң көбөйүп кеткен жок. Сен бир нерсени түшүнгүн: сен качан өзүңдөн өзүң акчаны экономдогондо, сенден бүт аалам акчаны экономдойт экен. Сенин ишиңден акчаны экономдойт экен, сенин үй бүлөң сенден акчаны экономдойт экен, сенин чөйрөң сенден акчаны экономдойт экен. Ойлонуп көрчү, сенден бөлөк ким сен жөнүндө ойлонот? Сенден бөлөк ким сени өнүктүрөт? Сенден бөлөк ким сенин кирешеңди көбөйтөт деп ойлойсуң? Мына.